Эстрада ырчысы Асель Кадырбекованын арыктыгы, боёнгону көпчүлүккө көп жага бербей калган өңдө. Анткени ага дайым хейтерлери арыктыгына сын айтып келишет. Мисалы, жакында эле: «Асель Молдокматова эле болуп калыпсың, көп боёнуп эмне кыласың, назиктик нур жок, жүзүңдө нур жок, бир скелет сүрөт турат», — деп билдирүү калтырышкан. Ал сөзгө териккен Асель жооп кылып, төмөндөгүдөй пикирин билдирди: «Сизге жагып же жакпашы маанилүү эмес. Өмүрүмдү сиз үчүн эмес, өзүм үчүн өткөзөм. Сизге окшогон адамдардын ою менен жашасам, мага да, сизге да пайдасы жок. Ар бир пенде өзү үчүн жооп берсин», — дейт ырчы айым. Чынында эле адамдын кылган ишине сын айтсак, туугандар, келбетине эмес. Булак Назар, News KG.